Лондон шаарынын Ковент Гарден районунда өтө кызык көрүнүш байкалат. Тургундар, туристтер токтоп, кайрадан карап, көбү фотоаппараттарын чыгарып, кызыгып тартып алышууда. Себеби имарат экиге бөлүнүп, бир бөлүгү абада калкып тургансыйт. Бул чыгарманы Алекс Чинек ойлоп чыккан. Инсталляцияны көрүп, ал кантип жасалганы тууралуу ойлонуш керек. Балким, сырды баары эле таба албайт. Алекс Ковент Гардендеги коноктор жана башка өнөрпоздордон эргүү алган. Бул жерге ар кандай адамдар келет. Демек, менин чыгармам анын баарын кызыктырып, бир четинен кооз архитектура, экинчи жагынан иллюзия жана кызыктуу көрүнүш деп кабылданат. Айрымдар жылмайып карап кетсе, башкалар кызыгып, көпкө тиктеп калышат. Бир карап көргөнүмө ишенген жокмун. Мен бул Ковент Гарден имаратынын бир бөлүгү деп ойлогом. Абдан мыкты чыгарма экен. Алекстин дизайнын 3 айда 50 адис ишке ашырган. Эми бул чыгарма Ковент Гарденде дагы бир нече жума бою коноктордун көңүлүн ачат.